азыр бийчи шоумен Бакыт Байсаровдун үйүнө конокко келдик. Курулуш иштерине байланыштуу бул жакта толук бүтө элек экен. Бакыт мырза ичинде окшойт, азыр кирип анан үй менен чогуу таанышсак деп. Ким керек? Светчилер келди экен деп отсо, светти төлөбөйт элем, ошон үчүн бекине алганбыз. Терезеден карап жатасыз. Ооба. Саламатсыздарбы? Келиңиздер, өтүңүздөр, үйдү көргөзөлү. Үй кичинекей. Мен оюмча, бүтө элек дагы эле көп нерсени дагы жазаш керек. Бирок канча дагы ошо бүтө элек болсо дагы бир аз көргөзөйүн. Жүргүлө. Бул биринчи кабаттагы конок тосуучу үйүбүз. Чоң стол, отурганга телевизор, идиш аяк. Дизайнды өзүм жасагам. Атайын ушу конокторго жакшы болсун деп эки түстү тандаганбыз. Чоң сыналгыңыз бар экен, аны каяктан алдыңыз, канчага алдыңыз? Кызык. Бекер эле алганмын эле. Досторубуз келгенде ушу биздин көрүндүк деп беришкен. Ал мен жаздыгым. Кимдерде эле? Муну мен туулган күнүмө беришкен. Инстаграмда болгон сүрөттөрдү алып туруп ушундай чыгарып коюшкан. Бул ашкана. Бул чымын өлтүргүч, аны тартпай эле койгула. Бул жакта эртең менен кечинде түштө тамактанабыз. Бул жакты 5 жыл мурун жасаган ошо тийден турат. Бул үйгө 5 жыл мурун көчүп келгенбиз. Ошо 5 жылдан бери көп жумуш болду, Кудай буйрса. Муздаткычта эмне бар? Муздаткычта менден башкасынын баары бар экен. Бул жакта ата-энемдин бөлмөсү. Атам отуруптур. Бул жакта ата-энем отурат, биринчи кабатта. Бул диванды офистен алып келгем. Кирип эле экинчи этажга. Бул карындашым бөлмөсү жабык экен. Бул менин бөлмөм. Бул жакта уктайм. Үй балдардын оюнчуктары. Ошо. Бул жакта өзүмдүн телевизорум бар. Ысыганда кондиционер бар. Жубайыңыз, кыздарыңыздын сүрөттөрү бар экен. Ооба. Бул жакта баягы жылдыздар айткандай гардероб бар. Костюмдардын жарымысы химчисткада. Муну Турциядан алгам. Муну Кытайдан алгам. Муну УЕФА центрден алгам депчи. Тигилерди Дордойдон алгам. Шляпаларды белек көрүшкөн. Муну дагы белек көргөн. Мен жана айткандай эң биринчи буюм бул үйгө көчүп келгенде. Ушул дивандан чоңойгом мен. Бул жак балдардын бөлмөсү. Бирок балдардын бөлмөсү пустой да ушундай. Алар эмеде? Каникулда? Айылдабы? Бул жака мебель заказ бергенбиз, бирок бүтө элек. Бул жак бардак карап агыла. Тигил жак ажаткана. Душ анан эме жана эме коет эле. Кир жугуч. Бул жакта дагы бир комната бар. Мансард чыгам десеңер чыгарып келейин. Чыгабыз. Ох, тоо ашыга чыккан эле болсун эбияктанчы. Мына мен айткандай эле сумкаларда бүт окуаттар турат. Бул жакта дагы бир бөлмө бар. Курулуш канча жылда бүттү? Жана телевизордун коробкасы депчи. Бүтө элек, бүтө элек. Мен оюмча дагы мен ойлогондой кылып бүткөнгө чейин бир жок дегенде 2-3 жыл бар да. Абайлап түшкүлө, төө ошого түшкөндө эле. Ошо
Atan emine? Korojayды көрүп беле? Korojayımızı görsetmeniz. Gireverişiniz ekendim. Bu gireveriş. Al ajatkana. Duşka tüşösün, girjüysün. Стиральный машина. Bu ket atkanda güzgü görünüsün. Bu korojay. Bu vremyanka. Жабып ачып көрөлү. Бекит коюштур. Канча бөлмө бул жакта? Ичинде 2 бөлмө. Бул да беки экен. Тияктагы казандар. Үй көзүң өзүңөр көргөндөй дагы эле бүтүлөк. Анча мунча стройка болуп атат. Бул жакта строй материалдар дагы эле жатат. Тиги көмүр гана, тиги гараж. Бул мамамдын гүлдөрү. Бул балдарымдын качелясы дат басып кеткен. Бул вишня өзүм отургузгам. Бул бөтөлкөлөр. Суу жок болуп калганда ушундан алабыз. Бул папамдын темирлери. Эмне кап келген билбейм. И багында жагып турбай. В общем, подвалга кирбей калганда. Подвал чоң 2 бөлмө бар. Ал жакта танцевальный зал кылайын деген ой бар болчу. Анан ошо себептен улам чоңураак кылып жасагам да, анан астында топка бар. Кудай буйурса дагы бир келгенде шашпай көргөзүп берем. Дарбазабы? Дарбазаңыздар. Негизи элдер көчүп келгенде үй салып атканда биринчи дарбазаны салат экен, меники элдикинде эмес болуп атат да. Бул жака дарбазаны дизайнын тандаганга, аны жасатканга көп убакыт келет экен. Анан биротоло бул жакты бүткөндө, тегерек четти бул жакты жасаганда биротоло бекитебиз да. Достор, бул Бакыт Байсариевдин унаасы экен. Бакыт мырза ичинде жашынып алды. Азыр ачабыз. Мындай машина менде анан жана Майкл Джексон деле бар. Раматылык Майкл Джексон. Баякта гардероб, бул жакта алыскы жолдорго чыкканда уктайм, бул жакта коллектив менен жүрөм. Анан ичинде кичине творческий бардак деп коет, өзүңөр түшүнгөндөй. Сыналгыңыз бар экен. Бүт бар бар, сабвуфер бар, колонкалар бар, телевизор бар, кондиционер бар, печкасы бар. Ошо бардактагы бар. Жаздыгым бар. Сатып алгансыз же өзүңүз жасаткансызбы? Жок, Германиядан алып келгем. Бирок салонду Бишкектен жасаткам. Эми үй жайды көрүп алдыңар. Кудай буйурса дагы келип тургула. Силер да кетет экенсиңер, мен да жылайын. Жумуш болуп атат, кызмат болуп атат.